Уру аңгеме чыгарманы жазган өзбек эл жазуучусу абдулла кахар кыргызчага которгон Кувантай эрназаров үн коштоп аудиолоштурган эрнис кыяз аттын өлүмү иттин майрамы өзбек макалы кемпир түн жарымда қамыргылғаны тұрып туруп өгүздөн кабар алды о қой үй, өгіз жоқ, там алдынан тешилиптир үйі күйсе күйсін өгіз өгүз жоголбосун айланайын Бір қап саман он он беш бир араба қамыш, бір үй, үй. а өгіз жоголсо қанша уақыт қарандай су ішіп отырыш керек болот Адамдардың құлағы түнкү айкырык кыйкырыкка бышып көнүп деле қалған бирөөнү эр урат бирөөнүн үйүндө дагы башка чыр чыгат бирок кемпирдин кокуйлап кыйкырганына адамдар тез топтолду баш жылаң аяқ жаш баладай үрөйү учуп калч калч титиреп тизелери бүгүлө бүгүлө калып эшиктин оозунда турат көздөрүн жалдыратып ар кимге бир карайт эч кимди жакшы көрө албайт аялдар ууруну каргап иттер үрүп тооктор кимдир бирөө кичинекей тешиктен өгүз батып чыгып кетишине ишене албастыгын божурайт кабыл абанын коңшусу бучук мурун башы кирип келди ал, ал тамга кирип казылган тешикти өгүз байланган устунду бир сыйра көз жүгүртүп карап чыкты эмнегедир устунду кыймылдатып көрдү да кабыл абаны өзүнө чакырып акырын үнү менен өгүзүңүз эч жакка кетпейт табылат деди анын тамга кирип көз жүгүртүп жатканы кабыл үміттің шамын жандырып бұл сөзіне іші жылып кетті. чал ыйлап жүверді. Құдай сақтасын, ала өгүзүм адамдар ұру дуалды качан жана қандай аспап менен тешкені, өгізді қайсы тарапқа жетелеп кеткені, аны емі қайсы мал алып чығышы мүмкін екені турасында, кеп ұра тарқап кетишти кобур басылды кемпир ыйлаганын токтотуп элүүбашыга дуа қылып батасын беріп кирди элүүбашы ууру тешкен жерде дағы бір сыйра қарап шықты. Қабылаба аба колун ана артынан ыйлай ээрчип алған. ыйлаба ыйлаба чал ыйлаба өгізіңіз өгүзүңүз акпадышанын алдынан шығып кетпесе эле табылат элүүбашы өгізді жуда нақ қылып қойды. көчөгө чыгып бер кыйкырганымда эле өгіз табылат деді. бул кудай жалгагыр ушунчалык кылып жаткандан бир нерсе берип коюш керек бекерге мышык эшикке чыкпайт кур аяқа бата жүрбөйт бул адам элүүбашы болом деп епті пулун чачпады беле миңбашынын өзүнө эле жети жүз боо бир тай бергени маалым илгертен эле же бул ишине айлык албаса кабыл аба колунда барын бүт элүүбашыга карматты көп алкаап дуба кылып батасын берди элүүбашы бетухтовко аминге бул боюнча кабарлайм деп чыгып кетти кечкурун қабылава аба аминдин алдына бара турган болду курук кашык ооз тат дейт аминге канча пул ала барсам деп ойлоду бергенге бешө көп алганга алты аз чал кемпир кеңешип мындай бүтүмгө келишти бул кеткен чыгым акыры өгүздү мүйүзүдөн байлап алып келип бере турган чыгым ошого пулдун көзүн караган болбойт кабыл аба маңдайына келгенде амин оозун ачпастан туруп катуу кекирди да май баскан ээгин салаңдатып күлдү э жоғалды? жоголдубу жок кунажын емес өгіз ала өгүзүм жоголду өгүз Өгіз? өгүз ала өгіз ой атаңның көрүп тоба кылдым тапкан көргөнүм ушул бир өгүз эле амен чыпалагым мурдуна тыккан калыбында буга дагы каткырып күлдү жоголордун алдым бар беле Tanda ögüz ele özü. Ala ögüz ele. Eee cakşı ögüz böyle. Caman ögüz bile, Eee cakşı öyle. Cuda cakşı ögüz ele de. Eee cakşı ögüz anan. bir öcret dilesiyle. Yer çipkete öğrettir be. Çalgız ögüzüm ele. Ala ögüz. Ögüz özü gel gelmez Bir Biri alıp geçse. Kaşıp basa verdi. Kayıtıp koyuşkanı besekende. He yemde ilaysın. Yeh. бас жаагыңды кабыл жерді тіктеп тиктеп отырып қалды. іздесек Из издесекпи бе, бе, деді деді амин чыпалагын етегінің алдына аршып. а сүйүнчүсүнө эмне болот сүйүнчүсүнө бір нәрсе ала бе аминдин бұл сөзі кабыл ме қарма, мына өгідің дегендей эле угулду кем болбоңуз Рахмат!» деді ала келген пулун ага тағы дагы мен петуховго приставка хабар беремін өзі шақыртады бир апта өтті. Бұл бир апта ішінде кемпір құдірет керемети құлбы ача турган олуяларга ар күні қаттап аларга жарым кап буудай үч кесе тооко жүгөрү эки тоголок ийрилген жип берди эч майлап шыққан жоқ сегизинчи күнү кабыл аба алдына дағы барды аминдин төбе чачы тик тұрды. Өгізіңді бір сага үйіңе жеткіріп берсинби бе, Ақыр түбі барып арыз тасташ керек Мұсапырдың арызданып барганы жұрт білгілерді ұзаттағаны болот Қабылаваның ақшасы қалбай қалды. Ошоғы ошого ал жоро жолдоштору менен кеңешти приставка пулдан башқа емін алып барса болот аны бегим дегиче кишинин бели сынат дешкенин жайы бар үч тоқ, анын бірі күрп болса да кабыл өзінен шықты жүз жумуртканы коло коңшу дос жарлары топтоп беришти бирок бул тартуулары менен тілмештен ары өтө албады Тілмеш тартууну алды да бетухтов хакимге приставка жакшылап түшүндүрөм деп убада кылды чалдын бүткүл дене бою бошошуп кетти кийин таалыкшып чыкты буларга бир нерсе деп өлбөсө болобу бул түгөттөргө чоңдун көчүгү тегирмен тартат чоңдун укуругу узун дейт этият болуш керек бирок жакшылап түшүндүрүлгөн пристав бир мекиян тоок бир корозун үч сом пулун алгандан кийин кабылабанын бактысына бетукто фхакимге кабар берем деп эзилип отурбастан шир эле аминге бар дей салды амин элүүбашыга жөнөттү күмөнүңүз болсо айтыңыз анда деди бучук мурун башы кыжыры кайнап ким уурдаганын мен билбесем көзүм ачык болбосо адырдагы уйларды улаштырып саға өгіз жасап керек пе же уурдаган адам эчак эле союп суулап жиберди да узак дебесеңиз эринбесеңиз тери иштеткендерге барып терилерди бир сыйра карап чыгыңыз эгер тери иштеткендерден табылса демек качан эле суулап жиберишкен ким билет болып кайыш болуп базарга чыгып калдыбы бизге өтө кыйын болду да шор бейшенем ай деди чал жерге карап кантет жаш балага оқшап, эмнеге ойлайсыз, чоң ойлы адам бір өгіздің дағы бір кеби болып қалар құдай өміріңізге береке берсін андан көрө мен кайнагама айтайын Сізге бир өгізін берсін бір өгіз эмне адамның кунунча пул беле эртеси элүүбашы қабыл абаны ээрчитип алып кайнатасы эгемберди пахтапуручтун алдына алып барды пахтапуруч чалдың кейпине аябай кейді да жеріңді айдап ал деп бір емес екі өгіз берді Бирок тырмакча içindegi kiçinek şart menen. Bul şart güzündä ma'lum болот. 1936-njy ýyl. Çygarmaňyň aýagy